Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Кечээ митингге Баткен ичинде күйүп чыккандарга силерге рахмат. Бирок калп эле чыгып, ызы чуу кылгандар, сиздер бүгүн мына чыгыңыздар, барыңыздар дагы, автобустар сураңыздар, биз Баткенге барабыз, строительный иштерге жардам берели деп, хотя бы ошого чыгып жардам берип коюңуздар, суранып сиздерден. Ошондой эле ушул видеонун түбүнө комментарийга бүткүл строительный компанияларды белгилеп кетиңиздер. Ошондой эле бүткүл чет элде жүргөн биздин кыргыз жарандарыбыз, биз бара албасак дагы, кудай буюрса, өзүбүз финансовый поддержка кылып, ошол жактан биз жардам берели. Бул күндө эч кимибиз кайдыгер караганыбыз туура эмес. Кана бир Баткенди гүлдөтүп, Кыргызстанда эң кооз шаарлардын бири кылып, туристтер баардыгы ошол жака бара тургандай кылып коелучу. Счетный палатада акча кем, бирок ошо счетный палатада акчанын баардыгын Тажикстан менен Кыргызстан чек арасында бир 140 километрге чейин ушундай чек аралаш экенбиз. Ошол жерге баарына китайский великая стенага окшогон дубалды куруп, жаап салайлычы. Ошо комментарийга белгилеп кетиңиздерчи.